Кылмыш жаза кодексине жалпы жана күчөтүлгөн режимдеги жаза өтөчү жайларда кармалып турган жарандардын жылына бир рет бир жумалык мөөнөткө үйүнө барууга уруксат берүү сунуш айтылды. Бул тууралуу мыйзам долбоору жогорку кеңештин жыйынында каралды. Анда берилип жаткан жеңилдикти жашы жете элек балдары бар, жалгыз бой ата энелер гана пайдаланып, аларды түзөтүү мекемелеринде комиссия, социалдык кызматкерлер аныктарын билдирди. Мындай учурларда аны комиссия чечет. Комиссия бул ар бир түзөтүү мекемесинин өзүнүн комиссиясы бар. Ошол комиссия чече алат да, ошондо канча кайсы соттолгондо. А биякта сиз айтып атасыз, сиз экинчи бөлүк киргизип атканыбыз, биз кадимки шартта анан жеңилче шартта дегени бул стимул катары болсун да, алардын туура жүрүм-турум стимул катары. Ошон үчүн кадимки шартта бир жолу, а мына жеңилче шартта эки жолу бул стимул катары болсун депчи. Ошондой көрсөтүп койдук, мындай айрылам, дифференциация болсун деп. Тиешелүү мыйзам долбоору депутаттарды чочутуп жатат, анткени кылмыш кылган үчүн соттолгон адамдар бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, кайрадан кылмышка баруу коркунучу бар деген кооптонууда. Ошондой эле бул эреже менен абактагыларды эркиндикке чыгарууда коррупциялык жагдай күчөйт деген шектөөнү бар. Я переживаю за то, что... Мен эмнеден кооптонуп жатам? Бул адамдар өздөрүнүн кылмыштарын аягына чыгарышы мүмкүн. Ал эми экинчи кооптонум, кызматкерлер бул нерсе менен акча жасашы мүмкүн. Акча бергендерди кое берип, бере албагандарды жибербей каалагандай калчап калышат да. Мыйзамда критерий жок болуп жатпайбы? Эң негизги көйгөй ушунда болуп жатат. На то, чтобы он там съездил к детям. Вот тут же нету критериев, вот же самая главная проблема. Буга чейин абактагы адамдардын жакындары менен жолугушуусу туугандык жакындыгына карап бир күндөн үч күнгө чейин убакыт берилип келген. Серепчилер бир жума убакыт көптүк кыларын айтып, азыркы мыйзам боюнча гана калуу керек дешет. Мындан сырткары бир жума убакытка коюу берүү менен абактагылардын жаңы кылмыш ишке барышына шарт түзүлүп каларын билдиришет. Бул кооптуу болуп калат, себеби бир жуманын ичинде эч ким жооп бере албайт деп эсептейм. Бир жумалыкка үйүнө келип, бир кандайдыр дагы бир кылмышты пландап кетиши мүмкүн. Же болбосо оор кылмыш менен айыпталып аткандар ошол абактан качып кетүү кутулуунун бир пландарын түзүшү мүмкүн. Ошондуктан бул сунушка мен как юрист катары кошула албайм. Буга чейин мүмкүнчүлүктөр болгон. Шарт түзүлүп берилиши мүмкүн жолуктурууга. Мисалы, коомчулук бул долбоорду толугу менен колдобойт, анткени кылмыш кылган адам жазага тартылышы керек деп эсептешет. Айрымдары шартына жараша кыска убакытка коюу берүү туура экендигин билдирет. Деген менен бул комиссия мүчөлөрүнүн кылдаттыкты талап кылат. Анда статьяларын карап, кандай эптү, эгер кооптуу болсо, эгер жеңилирээк болсо чыгып келсе болот деп ойлойм да. Чыгарбай эми немесин мыйзам чегинде жооп немесин алып чыгыш керек да. Ондо неме кылганда бардыгы эле болуп кетпейби, анда чыгарып кайра үйүнө алып барса бала бакча болуп калат го. Анын кереги жок, мен ага каршымын деп эсептейм. Себеби түрмөгө жаткандар булар эми ар кандай адамдар бар да, эми туурабы, ар кандай статьяга кеткендер бар, жазасына кеткендер бар, эми аларга келбейт эми. Мен каршымын деп эсептейм. Аларды, алар өздөрүнүн жазасын алыш керек да. Негизичи алар кандайдыр преступление кылды же адам өлтүрдү же да башка мелкий преступление кылгандарды эми жөнөтсө болот эми да, жанан берки сал мындай страшный менелерди аларды мүмкүн эмес окшо. Аталган мыйзам долбоорундагы жеңилдик абактагылардын жасаган кылмыштарына жараша берилет. Маселен, жаза аткаруунун 97-чи беренесине ылайык өмүр бою эркинден ажыратылгандарга, террордук же уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө жана өзгөчө оор кылмыштарга барган жарандарга үйүнө чыгууга уруксат берилбейт. Мында кошумча белгилүү кетчү нерсе, урматтуу депутаттар, жаза аткаруу кодексинин 97-чи беренесине ылайык төмөнкү соттолгондорго ушундай укуктар берилбейт. Бала менен жолукканга сыртка чыгуу, бул өмүр бою эркиндигине ажыраталгандарга, террорчулук мүнөздөгү экстремисттик багыттагы уюшкан топтун же кылмыштуу коомдоштук курамында кылмыштар үчүн, оор жана өзгөчө оор кылмыштар үчүн, жаза өтөө мезгилин жасаган атайын кылмыштар үчүн жана башка кээ бир башка кылмыштар үчүн жазаны өтөп жаткан соттолгондорго. Белгилей кетсек, өлкөдө жазаларды аткаруу түзүмүндө 27 мекеме бар. Алардын 11 түзөтүү колониясы, 10 жата кабак, 6 тергөө изолятору. Мындан сырткары жабык жайларга ички иштер министрлигинин убактылуу кармоочу жайлары жана саламаттык сактоо министрлигинин психиатриялык дарылоо мекемелери кирет. Толбай Бурканбеков, Мирбек Конобаев, Ош ТВ.